Кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1 114, тенге 0,16 1. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1114 сом, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1124 сом. Бүгүн 16 октябрь 2025 жыл. Алдыда курстарды көрүп жатасыздар. Видеого тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Манистримде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1 114 экен. Мына 1 11 4, туугандар, караңыздар. Бишкек шаары, Моссоветтебиз, достор, саат 11:00 карап. Бай Түшүм банкта доллар бул жерде 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,10 экен, сатуу 1,12 тыйын. Финка банк доллар 87 сом 20 тыйын, евро бул жерде 101 сом 20 тыйын экен, рубль 1,10 экен, сатуу 1,12,5 тыйын, тенге 0,15 тыйын. Финка банк. Курс плюс акча алмаштыруу жайында рубль жогору экен, эң жогору ушул жерде экен. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100,80 тыйын, рубль 1,11,5 тыйын, тенге 0,16 тыйын. Эко Исламик банк доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 1,10 бул жерде, тенге 0,15 тыйын, туугандар. Эко Исламик банк. Достор, кыдырып көрдүм мен деле, эң жогору ушул экен, рубль боюнча 1,11,5 тыйын экен. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Сиздер менен Дон Кабар болду, Данияр. Ой, пикир, комментарий ачык жазыңыздар. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин. Курстар мына ушундай экен, өзгөрүп турат экен, туугандар. Моссоветтен мына ушундай. Азыр ушул жерде обменкада иштегендер менен сүйлөшүп туруп калдым, туугандар. Сүйлөп атат, рубль көтөрүлдү, эмне үчүн доллар түшпөйт деп. Обменкада иштеген байкелер мына экөө сүйлөшүп туруп калдык, туугандар. Эми кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип атабыз, туугандар. Каналды колдоп, лайктардан басып көрүп туруңуздар, биз менен болуңуздар.